Ала Тоонун асылдары. Асылдары. Барпы Алыкулов — кыргыз элинин залкар акындарынын бири, улуу акын Токтогулдун шакирти. Барпы Алыкулов 1884-жылы күзүндө азыркы Жалал Абад облустунун Сузак районундагы Ачы деген кыштагында туулган. Барпынын махабат темасындагы «Гүл кыздар», «Мөлмөлүм», «Мырзайым», «Лөөлүкан», «Буракжан», «Гүзел кыз», «Кара көз», «Дилбарым», «Өзгөчөм», «Алтын», «Ак жылдыз» сыяктуу ырлары элибизге белгилүү. Даанышман акын 1949-жылы 9-ноябрда Фрунзе шаарында дүйнөдөн кайткан. Ала Тоонун асылдары. Асылдары.